Кандайсыңар, туугандарым? Мына итальяно сардолор мындай нерсе жасап атышат. Кылтыйып, азыр эч ким жокто видео тартып атам. Тетин ушуну эрмек кылып атышат, карагылачы, канча эмгек, кол эмгек. Ай, карагылачы столдорун. Мынакей, могулардын баарын күйгүзүп жасап атышат. Бул кире бериш эле. Мындан тышкары кийин бүткөндө баарын көрсөтөм. Мынакей, шаар жасап атышат, шаар. Эшиктерин карагыла, эшиктерин. Шаар жыл сайын жасайт, жыл сайын, жыл сайын. Ак тарапка суу жатат. Мынакей, булардын традициясы да. Кээ бирөөлөр кичинекей эле кылып жасайт, а ушул үй бүлө чоң кылып жасайт. Тиги жанагы ким, бизде дагы бар го, Иса пайгамбар, Куранда дагы бар, Иса пайгамбар төрөлгөн жер. Ошондо каякты жазып атат, өзүңөр талдап билип алгыла. Кийин бүткөндө, жакшылап бүтсүн, баарын көрсөтөм. Бул башталышы эле, башталышы эле. Моундай болуп акырын видео тартып жүрөм го мен дагы, билгизбейин деп. Кийин свет, суу, баарын коет, ошондо баарын көрсөтөм. Карагылачы, канча, канча деген кол эмгек. Мынакей, монун ар бирин күйгүзүп чыгыш. Мына, монун баарын жасап атышат. Эшик карагылачы, баары колго жасалган. Мынакей, тепкичтерди карагыла, аяка ким чыгат, билбейм. Мунун баарын тээ жактан шаркыратма суу чыгат да, анан могу жерден бүтөт. Карагылачы, бул эмне өнөрбү, талантпы? Карагыла, отундарын карап калгыла. Окуй, кийин бүтсө баарын көрсөтөм, кудай буйруса. А бул баягы эле Аминанын мышыгы да. Эмне кароолчулук таштап кеткен. Тетиги карагылачы, тетигин астыларын. Ай, эй, мышык, кыргызча түшүнөм. Турчу, эй, тур, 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 мен видеого тартып. Коркуп коет, эй. Ай, монтип койсоң, биздикилер минтип койсоң качат, эй, мышыктар. Коркуп койбойт, эй. Мышыгы деле, көгүчкөнү деле коркпойт биякта. Ошого таң кала берем. Тетиги балконду карагыла. Канча эмгек, канча. Биягы эмне болуп кетти экен? Толгуна өзүн коркутат го бул мышык. Кызымдын мышыгы ал. Унчукпайсыз ал мышыкка. Унчуксак урушат. Кийин бүткөндө баарын көрсөтөм. Кийин бияка свет, суу баары коюлат. Азыр башталыш эле.